Атын ким? Металы. Канча жаштасың? 4 жаштам. Билеген жакшы көрөсүң бе? Жакшы. Экинчи. Кана мага билегенди үйрөтчү. Мон менен келечек битоу келем. Ой, молодец. Азамат, Азамат Балик. Сон, а сенин атын ким? Чыска. Ким? Чыска. Канча жаштасың? Сен да 4 жаштасың бе? Ой, сен да билегенди билесиң бе? Кана билечи мага, билеп көрсөчү. Ой, Азамат. Дагы, дагы, кана, дагы билечи. Анда эмесе мына ошол сыйлыктарды тапшыруу үчүн Кыргыз Республикасынан Иште көрдүңүз кеби, биздин күчүжүк, миничик жарышмачыларыбыз бана данс этмеги үйрөтүп алар.